Ассалому алейкум, Санжар бир тууган. Ушул байкенин видеосун чыгарып койсоң элдик роликтер бөлүмүнө, сенен сураныч. Мен өзүмдүн номеримди да айтып коеюн: 89999959784. Менин атым Адыл, ВДНХда жашайм. Ушул байкеге жардам керек, өзү болбой атат, жардам керек эмес деп. Бирок колдору, буттары жара болуп кеткен, кыйналып калган. Ушул менин номеримди кошуп чыгарып койсоңор, ориентировочно билем кайсы жерде жашап, кайсы жерде жүрүп атканын. Бул көчөдөн кечээ күнү да көрүп, бирок таппай калгам. Мен клиент менен машинада кетип аткан болчумун, таксиде. Бүгүн кайра жолугуп калып, ушул жардам кылып коелу бир тууганга, сураныч силерден. Телефонуңузду айтыңызчы, канча телефон номериңиз? Эки мегафон номеру бар болчу. Айтың мага, кайсыңыз иштейт? 8926. 8926. 06909. 5606909, Ырысбек байке. Сиз азыр восстановить этесизби? Восстановить. Мен сизге азыр акча бердим, ошол акчаны ичпей эле кетип калбайсызбы? Жол кире кылып туруп калсаңыз, мен азыр жумуштан чыгайын, күтүп туруңуз, бир саатта чыгам, алып барып таштайын. Жакшы жигит экенсиң, вообще молодец. Мен да кыргыз тез сүйлөп калам. Ушул райондо эле болосузбу? Мен сизди таап алам, мен бул жерде 11 жылдан бери жашайм, бул райондо. ВДНХ могул жерде эле. ВДНХ братчикам издеп жүрөт, 6 күндөн бери, 6 күндөн бери көчөдө жүрөм. Братчикаңыз ким? Аттарын айтып кайрылып коюң, мен инстаграмга киргизип туруп, братчикаңыз көрөт ошол жактанчы. Кечээ бир кыргыз кыз айтты, издеди. Менин атым Рысбек, анын аты Турусбек. Турусбек. Жунушалиев. Жунушалиев Турусбек. Кайсы жерде жашайт? Общага алып келгем. Жок, ал братчикаңыз кайсыл райондо жашайт? ВДНХдан каякта, бир общагада турат. Братчикаңыз дагыбы? Мени ошол жака алып келип, сол мен жат деп алып келди. Анда сиз азыр башыңызды жазып туруп туруңуз, мен жумуштан чыгып, могул жерде общагаларды бүт билем, братчикаңызды издейли анда. Теплый станда евроремонт жасайт. Жумушка кеттим, давай жат десе, мен чыгып алып кетип калбадым, арага чыгып алып. И таппай калдым ал общаганы. Каяктан билем, масмын. Бул жер Ярославский улица. ВДНХ кандай? Дом 8, корпус 4. ВДНХга түп түз барасыз. Могу акыркы дом бүткөндөн кийин оңго буруласыз. Кандай? Азыр түз барасыз. Могу үч дом бүткөндөн кийин оңго бурулуп, церковь бар. Церковьтон өтүп карасаңыз, өзү Роснефть заправка, ошол жак метро болот. Мен ошо метродо болом. Братчикам ошол жакта издеп жүрсө керек. 6 күндөн бери издеп жүрөм. Мен 6 күндөн бери көчөдө жашап атам. Анан моундай болуп калдым. Мейли, байке, тынч болуңуз анда. Макул. Мен братчикаңыз, может, жаман көрбөңүз, бирок инстаграмга чыгарып коем братчикаңыз, чтобы тапканга оңой болсун сизге. Рахмат, рахмат. Мейли? Мейли. Мейли. Рахмат. Чоң. Мейли. Жакшы жигит.